Изат Айдаркулованы чакырып алсам. Изат Айдаркулованы чакыралы, демди суутпайлы. Назарыңыздарда Изат Айдаркулова. Изат, отура кой, айтыштырам азыр сени дагы. Чарчабайт, мына ушундай чаалыкпай, канатың талыкпай өнөрдү аркалагандан кийин ушинтип жетилет. Ушундай ак батасы менен. Сага анда дагы бир сурап койбойм, ушул жерден эле бир табышмак ойлоп таптым. Таба аласыңбы? Сөзү таптак, өңү аппак. Сөзү таптак, өңү аппак. Болот окшойт го. Болот Назаров. Анда назарыңыздарга чагылган акын аталган, чар тараптан баталган Болот Назаровду чакырайын. Мына ушул Болот. Бир экөөңөр жакшынакай айтыш куруп бергиле. Кадырың жамбың ағайын, қашыма келдің аяйым. Барыбызды тамшантқан барыбызға балайым. Екі көзің мөлтіріп еске салат жаяйым. Ай чырайың көргенде менің ашылып қалат манайым. Эми жүзү сүйкүм миң кыз бар, жүрөгү сүйкүм бир кыз бар. Жар тапканың изат кыз, жакшы элеби турмуштар. Талашка түшүп жүрүшүп таптырбай кетет бул кыздар. Баарыбызды сүйдүрүп башкага кетет ай кыздар. О, Изат, талай бағың ачылсын, таап алыпсың датканы. Индия, Кытай кетирбей Изатты Кудай сактады. Ой болбосо 70 000ден ашты дейт, жендер толо баштады. Жетелеп кыргыз кыздарын жезделер жерди каптады. Жерине батпас жендер жерге бизди таптады. Жендердин айынан жерине кыргыз батпады. Аларды тойгузамын деп аңтарылып жатпайбың ой. Ала тоонун капталы, аттың алай куумак мал чаткалы. Ой, Изат, эми тоңго барып аксыдан тоңуп аткан жоксуңбу? Кожоюнду кыздардан коруп аткан жоксуңбу? Кеч киргенде бир кызык болуп аткан жоксуңбу? Толуп ташып витамин ой, Изат, толуп аткан жоксуңбу? Жакшыны жатка бербейт деп жанымда турат бир киши. Жакшылап айтып берейин, жайымды келсе билгиси. Баш кулутка тийбедим, башканын келсе тийгиси. Жаат эмес сенин жездекең, жалтанбас кыргыз жигити. Таң калтырып ырдайт го бул ташпашаттын жиндиси. Азыр кыйырдан келген жендер кыргыздан артык тоюнуп, капчыктоо үчүн жезделер канчалаган кыздардын карагат көзү коюлуп. Түдө колтуктап басып чоюлуп, кой деген кожолорубуз кой дегенден корунуп, анысың аз келгенсип, ала тоо бооруң оюлуп, таштоону талагандарга табакташ болду чогулуп. Цианид каптап абаны, зыянды тарттык, оорудук. Ааламды бакчы таза суу, ал тургай ак мөңгү барат жоюлуп. Болот тоңго барсам, аксыдан тоңдурбай турган адам бар. Кожоюнун башкадан коруй берет жамандар. Кеч киргенди сураган мындай кер какшыктуу балаң бар. Чаңдашпаса витамин, анан чачырап өспөйт адамдар. Ойдой, бале, бале, жоопсуз калтырбайт. Теңи жоктой атанын жеринен чыккан булагым, сенин кытыгы сөзүң укканда менин кыймылдай түшөт кулагым. Ал эми жарк эткен күлкүң көргөндө жазыла түшөт куяңым. Сенин ачууң айткан сөзүңдү негизи алкагандай угамын. Андыктан жинди деген сөзүңдүн ой негедир жигердүүм деп туямын. Низат алырас элде толтура акчасын чачып бек болгон, кайтарам деп бергенин коррупцияга иш болгон. Мөртү келсе алардын мөрөйлөрү көп болгон, мөлтүрөгөн тоолорду рас мөңгүсү менен жеп койгон. Кармалып камалганынан акталганы тез болгон, акталганынын себеби акчалган сотко кез болгон. Кундардын өткөн өмүрү кыйлаң элген нуска экен, өз элим өзгө дебестен ырас өзөгүн бекем тутса экен. Өгөй салттар, мыйзамдар биздин өкчөгөнгө уста экен. Кунарлуу өмүр сүрбөсөк, изат күн узак, өмүр кыска экен. Ал эми астыдан үстү бүт байлык ала тоомдой бар бекен. Бектерин көркүн бузбаса бейиш аттуу жайга тең. Жетимдердин акысы жеп ичкен жемкор байда экен. Деңиз кечип чөлдөгөн ай элимде келе биздей бар бекен. Таарынбай айтмаган изатым, тамашаң айтсам тылтыйып. Таарынчак болсоң ушу кыз тап берип калмак былтыйып. Болгону жинине тийген кезинде ушинтип жинди деп коет быйтыйып. Изат чубак жездем саяпкер чуркаган аты талбайбы? Таптаган күлүк жоргону сиз таба албайсыз андайды. Сизге да чукулдап калган мезгилден ой жездем чуу деп айтып албайбы. Баракелде. Күн нуру тийсе чачырап, күч алып турат гүл бакча. Гүлөнүп учуп жем издеп, күкүк таң уктайт күн батса. Жанына тирөөч болбосо жаралбайт жакшың ырсапта. Чукулдап калган кезинде чуу деп айтып алат деп чуу сала бербе бул тапта. Өш демек беле жездекең, ошоң өгүз торпогоң уйбакса. Кай бир Ажып катыган карының ачка болсо да, калк үчүн жаның ачыган. Бай жемкор жүрөт тоюнбай, байлыгын четке ташыган. Сан уйлар арзан алардын салатынын баасынан. Чекеге чыккан чыйкандар чет элге баарын ташыган. Мышык чычкан дос болсо, кампанын даңы калабы, каяктан толсун казынаң? Бабалар айткан туура кеп: башынан балык сасыган. Күймөлүп атат кыргызым күйүмдүүлөрдүн азынан. Кайраттуу болсоң, ажобуз кайтарып алар калкымдын ушу коррупциянын осазын. Майданына дүйнөнүн маданият менен чыгабыз. Азыр май баскан көздөр башкарып, майдаланып турабыз. Маяналар бөлүнгөн маанилүү жака жумшалбай майышканын туябыз. А бирок Манастын эли турганда маданий мурастарынын, буйруса, мамлекетин курабыз. Адыраңбай болотум, ат тизгинин буратур. Ачуу, ачуу айтайын, а сен алкагандай уга тур. Кадалайын найзадай, калкан болуп тура тур. Салгылашкан тентекти сала албай койдук калыпка. Самсы токош жегенден муну салуу керек жарышка. Жарылгынча жесе да, жарап бермек намыска. Сүрөттөй келсем желмогуз, сүйлөшө келсем абышка. Табигый сулуулук менен таанылып кеттиң алыска. Ар нерсең айтып болот го, асылышат топ балдар айтышка түшө калышса. Өзүңдү коргойм деп атып, элди унутуп кетесиң, эжеңдин сөзүн калыста. Эмесе кезек берейин, бул элдин муңун айтсаңчы болот, бурулбай башкаңа багыт. Жаркылдаган сулуу кыз, сен жалгыз барба камышка. Сени жекелеп кетип жүрбөсүн жанакы желмогуз менен абышка. О, салкын тартып жылуу кыз саламын дейт жарышка. Жарма токош жагынан бу жарапер дейт намыска. Курсагың эмес акындын ырсабы калат тарыхта, келбетиң эмес акындын бермети тарайт алыска. Алдында концертиңиздин 60 самсы жеймин деп, аксылык ашпоз эжеңе аябай баттым карызга. Бул элдин муңун айт дейсиң анда, агайын тууган калыста. Бурулайын биринче маданий тармак багытка, маданий мурастарыбыз миңдеген элди сүйгүздү, токтоп калган жүрөктү токтоосуздан жүргүздү. Канчалаган элдердин. Канына кубат киргизди, кан Манастын урпагы касиетин билгизди. Баягы эле жемкорлор балекетин тийгизди. Маданияттын тармагын май талкан деп ойлогон бизди майда чоңдор күйгүздү. Бале. Анткени айрым эле тарапта ар нерсе болуп жатырай. Карабастан клубту кароолчу деген баатырай. Кокустан барсаң клубка, козулар маарайт капырай. Көксөп барсаң, китепти көрүнбөйт караң кишиден. Үңүлсөң китепканага, үндүктөр конуп тизилген. Үшүп турган аттуулар деп, ой, изат үшкүрүп коем ичимде. Чындык, чындык, баракелде. Ал ырас, жергемде бүкүл калкымдын жебиче турган ырысы жетимиш эле байда экен. Алардын жети кабат тамдары, 700 гектар жайлары жети атасынан бар бекен? Парасаттуу жашоого парасыз пайда кайда экен? Кара челең илгери карып менен мискинге калп бийлеген жакшылар, азыркы кейпиң айтайын, кагылайын, башчылар. Ит жей турган конокту иттей сонун бактыңар. Топтошуп алып, топурап, тонналап алтын саттыңар. Калкаң эмес акчасын калтаңарга бастыңар. Баракелде. Эшигин керт башың үчүн чачтыңар. Кезеги келсе сурактын, кийинкиси күнөөлү, мурункусуң аксыңар. Ал эми коомубузда өнүгүү коопсуз шаар башталды. 30 000 доллар камера орноткону такталды. Тартып алат буюрса тартип бузуп качканда. Кутулдук деп кырсыктан баарыбыз кубанып, көңүл шаттанды. Бирок биринчи эле күнүндө бир нече айып катталды. Кокус бузсаң эреже, кочуштап алды акчаңды. Калдыра куна калпыс жол кактырат эми калтаңды. Оош кыйыш жагдайга изат оюмду мен даң айтсамбы? Чала булаң иш менен чала бербей талканды. Кагылайын, агалар, көчөлөр котураң чөнөк, көз кырларын салышса, ичке жолду жоонойтуп, иштин алып барышса, чиркей бербей айыпты чийиндерди жаңыртса, чочутат экен адамды чоң ичип жеп көнгөндөр чоң айыпты салышса, өнүгүүнүн жолуна өздөрү кете бербестен, өлө-сөлүү кедейди өстүрүп алып барышса. Анткенимдин себеби элим сууруп алат баарыңды. Суу, свет, газ, жарыкка каражанды карчуруп каптап алган. Айлык жок, карматабыз карызга. Калк жагдайың оң болсо, каршы эмесмин салыкка. Кайран кыргыз бүлөсүн камарабай багышса, анда эле болбок калыспа. Айлык пулга жарашаң, ой, ошоң айып пулду салышса. Баракелде, жашап өлбө, ак сөз. О, мына бийликтин бутактарында бизнес деген адам көп, бизнес деген адам жок. Опур топур жүрүшөт, оңго баскан кадам жок. 10-15тен бөлүнүп олтурушат кырылып, оңолчудай заман жок. 30 миңдей кол топтоп оңдоп ийгин келете, общум менин чамам жок. Акындын иши бул экен, ой, устатым айткандан бөлөк амал жок. Баракелде. Угарга кулак болбосо, мен анын айта берип нетейин, а көрө ажарлуу маң өтөйүн. Мой тойгон ганаң өзүңөн, мой молжугаң көзүңөн, моюп кетме уялып Мона Лиза өзүңөн. Әлі. Аксы менен тоңумдун арасын жакын кылган кыз, тапан тили болбосо, табитимди бурган кыз, назы жок азоо болсо да, намыска бекем турган кыз, долу мүнөз болсо да, добушу көндү бурган кыз, салатты жасай билбеген, бирок санатты сансыз курган кыз. Сал чатак болбосо, сап башында турган кыз. Кыялы чатак шоктоюм, кызыл тили чоктоюм. Эриң менен аман бол, эриндери оттоюм. Ургачы менен урушпай, элим ушинтип мактап токтоюм. Ой, бали, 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 бали. Таймаша берип болотум, тапаң кылган өзүңөр. Айтыша берип болотум, азо кылды сөзүңөр. Чатакташып кыз менен чатак болдум көңөр. Санырлардын өрөмүн, санаттан кантип тажаймын? Жасай албай тамакты жар күтүп кандай жашаймын? Салатты билбейт дейсиңби? Сабизиң мыкты сорт болсоң, ушу салатты сонуна жасаймын. Эй, бали. Кебек бар жерде келемиш. Кесирлер билбейт кырдаалды. Көнүмүш шадат кылыштың, алар көрө катты жыйганды. Көмүш нанга жете албай көп эле кыргыз кыйналды. Көмөчүнө гүл тарткан көкөлөр көрдү жыргалды. Аларга ким үйрөтөт алкымдарын тыйганды? Ашынып кеткен чоңдорго ачып айтсам сындарды. Өз камын ойлоп сунуштап, алар өзгөртүшөт мыйзамды. Жыйында чалдай ырдаган 20дан ашкан жаш бала. Илебине намышып гүл чыгарат ташкада. Абышкадай көрүнөт аялынан башкага. Кремлдин саатындай кечикпес ишке такмала. Кумарын элдин жаза бер, ушу куйкум сөз куудуло акмала. Мүчүлүш иши болбогон, мүдөсүн элдин ойлогон. Парламентте кырылбай пайдасын элдин болжогон. Эл кубанса кубанып, эл шорлосо шорлогон. Эшеги суудан өтсө эле элди унутуп койбогон. Эстүүлөр бизде көбөйсө, эзелкиң алтын доор келер, ушу элиме бакыт орногон. Бале, үнүңөр үнгө жетсин. Күнгө жетсин үнүңөр. Болот Назаров, Изат Айдаркулова. Үнүңөр күнгө жетсин. Панфилов Чүйгө жетсин үнүңөр. Панфилов, Лагуненко Чүйгө жетсин.